Ассалому алейкум, урматтуу Кадамжай районунун Кыргыз Кыштак айылынын ардактуу тургундары, жалпы эле футбол сүйүүчүлөр! Сиздерди 2021-жылдын 21-ноябрь күнү боло турган 1992-жылкы мырзалардын атынан футбол оюнуна чакырабыз. Өткөрүп жибербеңиз. Биринчи орун — тай, экинчи орун — кой, үчүнчү орун — серке. Айыл аймак боюнча мыкты оюн көрсөтө алган футболчуларга акчалай сыйлыктар бар. Оюн 21-ноябрь, саат 11де командалар жазылууну баштап, саат 1де жазылуу токтойт. Оюн саат 1де башталат. Дареги — Кыргыз Кыштак айылы. Кечикпей келип, кызыктуу оюнга күбө болуп, оюнга катышып, байгелүү орунга ээ болуп кетиңиздер. Биз сиздерди күтөбүз.